Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр, кутмандуу куш убакыт кечиңиздер менен. Кезектеги видеодо кезектеги сатылуучу автоунаа Шкода Rapid, жылы 2017, 1.6 автомат коробка. Историясы боюнча 4 ДТП, төртөө тең жеңил экен. Баасы 560 миң рубль, түшүп беребиз. Страховкасы 9-айга чейин, 20 сентябрга чейин ограничение менен коштуруп беребиз дейт. Пробеги 367 миң километр. По кузову мына көргөзөйүн бир сыйра. Баягы комментарийге жазып аттыңар эле, башында айт баардыгын деп, мына башында айтайын. Минустары по кузову только. Технически жакшы дейт. Ходовой, модовой баардыгы ордунда дейт. Ошондой. Көрүп атасыңар өзүңөр машинаны. Жакшы түшүп берет. Баасы 560 миң болгону менен жакшы түшүп берет машинаны. Так. Комплектациясы простой. Астыңкы эки терезелери электрический, күзгүлөрү электрический, подогрев бар экен күзгүсүндө. Фаралары, сиденьясы бир сыйра химчистка керек экен. Рулун көрүп атасыңар. Так, бул жака Android монитор коюлуптур Bluetooth менен. Автомат коробка, подогрев сидений бар экен, кондиционер бар экен. Арт жагын көргөзүп коеюн. Видеонун описаниясындагы номерге чалып, машина тууралуу байланышсаңыздар болот. Машинаны рекламага тарттырам десеңер, экрандагы номерлерге чалып кабарлашсаңар болот. Эмки видеолордон көрүшкөнчө, ассалому алейкум. Бул видеого лайк басып, комментарий жазып, бул видео менен бөлүшүп койгула, достор. Ассалому алейкум.